başımdan jarakat aldım, öpkeden. Azrem bana demiştir, üyesiz. Bana fırtınlar ağayma olup aldım, jarakat. Kulaklar ıplay aldım. Боранчы Садык Маматов 60 жаштан ашып калган 9 баланын атасы. 2010 жыл ден соолугун чыңдоо үчүн шаардагы ооруканалардын биринде дарыланып жүргөндө тополоң башталып кеткен. Өзгүнгө үйүнө кетип бара жатканда көп жеринин жарадар болгон. Азыр ал биринчи топтогу майыптыгы бар, бирок ушул күнгө чейин шаардан батир ала албай жүргөндүгүн айтат. Ошол тизмеге жазылган экен жакшы. Ошол тууралуу ушундай катал калды да. Азыр бөлө өздөрүнөн бөлбөй жатты. Ошейтер коомунун төрайымы Тургунайым Айтиеванын айтымында 2012 жылдан бери батирге чыныгы муктаж болуп коомго кайрылгандардын саны 208 адамды түзөт. Эгерде мага кайрыла турган болсо, мен сөзсүз жазуу жүзүндө кайрылыңыздар дейм. Андан кийин өзүм эң башынан баштап акырына чейин эч кимден кагаз сурабаймын дагы, эч кимге барып сенде мынандай бунун ушундай документтери бар экен мага бер дагы дебейм, мен башынан аягын өзүм текшерип жүрөм. Ош шейиттер коомунун өкүлдөрү Ошто жана Жалал Абадта турак жайларды өлүштүрүүнү жергиликтүү бийлик органдары чечүүсү зарыл дешет. Анан көп маселелери жергиликтүү бийликтин эч кандай бакыл мыйзам чегинде чече албагандыгы, алардын баардыгын жогору жак гана чечип калгандыгына байланыштуу. Өкмөт гана чечип калганына, анын ичинде ошол өкмөттүн вице премьери чечип калганына байланыштуу бейбечаралар ага жете албай, айта албай, сөзүн айта албай, өзүнүн акчасы жоктугунан ошо Бишкекке жете албай, бул жерге келгенде 4-5 кабат милиционерлер коргоп киргизбегенин айынан дагы батыра албай жүргөндөр бар. Белгилей кетсек, кээ бир маалыматтар боюнча 2010 жылы жабыркагандардан турак жай алууга 943 арыз түшкөн. Мамлекеттик комиссия алардын ичинен 469 кабыл алган. Азыркы күндө муниципалдык менчик башкармасынын маалыматы боюнча Ош шаары жана Ош облусу боюнча 590 ашык адамга көп кабаттуу үйдөн батирлер берилген. Ал эми Госдирекция тарабынан Ош жана Жалал Абадта 2010 жылдан бери 34 көп кабаттуу 1200 батирлүү үйлөр салынган. Жобонун негизинде биринчи кезекте батирлер 2010 жылда каза болгондордун, дайынсыз жоголгондордун үй бүлөлөрүнө жана ошондой эле оор жаракат алып турак жайсыз калгандарга берилген. Уулкан Зунду кызы Надыр Боронбаев ынтымак. Ош шаардык мэриясынын колдоосу алтында шаарда бир топ мекемелерде курулуш иштери болгон. Алсак шаардагы Кулатов кичи районундагы жылуулук борборун электр энергиясы менен жылытууга өткөргөн. ГЭСТен келген линиядан алып атабыз да биз. Ошол эмеси бар, жакшы жагы бар. Анан экинчиси электрический болуп атат да. Эми бизде өзү Кыргызстанда электр энергиянын эмеси өтө себестоимость арзан деп эсептелет. Шаардагы курулуштар менен таанышуу максатында чыккан шаардын бийлик өкүлдөрү андан соң Анар кичи районундагы балдар айанчасын ачуу менен улады. Мындагы бөбөктөр балдар айанчасынын ачылышын күтүп эле турушканын айтышат. Алардын арасында Бегайым Кадырбек кызы да бар. Ал бүгүн аябай кубанып жатканын айтат. Площадка жок, жаңы биз болсок 6-чы дом аркадамдарга ойнойлук. Анан кийин азыр бир эже ойнойлуштур экен, анан кийин ошо бир эже утуп отурам, ушул жерге площадка коштам, ушул жерде дайым ойнойбуз. Андан соң бул бийлик өкүлдөрү шаарды жашылдандыруу жана көрктөндүрүү мекемесиндеги жаңы үлгүдө курулган теплица менен таанышып чыгышты. Бул теплица аталган мекеме кызматкерлери үчүн чоң мүмкүнчүлүк түзөт. Мунун узундугу 27.5, туурасы 11, башкача айтканда 300 квадрат метр жерди ээлейт. Мүмкүнчүлүгү биздин бул түштүк региондо биринчи бизге курулуп атат. Мына өзүңөр көрүп тургандай 2 кабат. Анын ичинен жанагы чымын чиркей кирбей турган сеткалары бар, күндү тосуп көлөкө кыла турган, ысып кеткенде шамалдата турган. Анан дагы бизге жылда биз бул жерге мына эски теплицаларыбызга бир нече тонналаган көмүр, отундар жакчы элек. Эгерде ушул теплица комплекси баардыгы ушундай болуп калса, отун көмүр жакпай ушул солярка менен иштейт экен. Ош шаардык кеңешинин вице спикеринин айтымында шаарды көрктөндүрүү жана заманбап үлгүдөгү курулуштарды түшүрүү үчүн мындан ары да бир топ иш аракеттер болуусу күтүлүүдө. Зыйнат Турдубекова, Надырбек Боронбаев, Антымак. Адамдар менен банк курулушту өзүбүз менен бүгүн
Жаңыл ошарындағы мамлекеттік архитектура құрылыш жана турак жай коммуналдық агенттігі кезектегі коллегиялық жиын өткөрүштү. Жиында мамлекеттік құрылыш агенттігінен 9 айлык иштери тууралуу талкууланып, андан сырткары келечектеги иш пландары тууралуу кеп салышты. Ошондуктан бүгүн мамлекеттеги айылдык шаардык архитектура тарабынан камсыздандыруу маселеси кандай жүрүп жаткандыгы тууралуу бир катар маселелер каралды. Жыйынга катышкан мамлекеттик агенттигинин директору Ош шаарында курулган жаңы объекттер тууралуу өз оюн да билдирип өттү. Ош шаары боюнча көп маселелер болду, алар боюнча көптөгөн баягы жумушчу топтор түзүлдү, комиссиялар түзүлдү, карап чыгып эми баягы ошол бүгүнкү күндө тартипти сактаган, ошол тартиптин бүгүнкү нормалардын анын иштелип чыккан бүгүнкү баягы жоболордун негизинде курулуп жаткан объектлердин бардык сапаты бүгүнкү нормалардын чегинде болуп жатат. Нормаларга жооп берет. Алан сапатында эч кандай күнөм саноо жок. Маалымат үчүн айта кетсек, эртең мамлекеттик архитектура курулуш жана турак жай коммуналдык мамлекеттик агенттигинин өкүлдөрү катышат. Ош шаарында курулган бир катар кызмат көрсөтүү борборунун расмий ачылуу аземи болуп өтөт. Аман болчу, асыл тилек мугалим, эсен болчу, оорубачы мугалим. Ош гуманитардык педагогикалык институтунун музыкалык педагогикалык факультетинин студенттери өз мугалимдерин кесиптик майрамы менен куттуктоо үчүн концерттик программа коюуну туура көрүшкөн. Иш чаранын жүрүшүндө мугалимдик кесипти даңазалаган көркөм окуулар, ырлар жана интермедиялар коюлду. Аталган окуу жайын жаштар комитетинин уюштурган бул салтанатына катышуучулар келечектеги мугалимдер. Алар коомчулукта мугалимдердин ролу чоң экендигин белгилешет. Алар бүгүнкү өткөрүп жаткан иш чарасын мугалимдерге арналган белек деп эсептешүүдө. Мисалы президентти деле, космоско учурганды деле, медикти деле мугалим тарбиялап өстүрөт эмеспи? Ошол себептен бүгүн мугалимдердин майрамынын күнү жарымы башталып калды. Ошол биздин даярдаган сөөбүз. Мугалимдерди биринчи очурда алдыга койдук. Мугалимден башка эч дүйнөдө биринчи орунда жок нерсе экен да. Педагогикалык тармакта бир топ жылдан бери эмгектенип келе жаткан Майрамкан Мусаканова өз окуткан студенттерин арнаган мындай белеги мугалимдердин кубантарын белгилейт. Албетте, ар бир студентибиздин ырдаган ыры, сүйлөгөн сөзү, аткарган ролдору, ошондой эле көркөм окугандары ар бирибизге ОГИПИНИН менен эмес Кыргызстанда көрүп жаткан ар бир окутуучуга мугалимге дем берет дей алат. Эскерте кетсек, мугалимдердин кесиптик майрамы ушул айдын биринчи жекшембисинде белгиленет. Бул күн ар бирибизди билим дүйнөсүнө жетелеген ага эжелердин майрамы, өзгөчө ардактуу күн. Мугалим мөмөлүү дарак, илимпоз, президент, дыйкан ишмерлерге негизинен эле инсанга мээрим төгүп, илим билим улашкан көңүл ачык инсандар бул албетте мугалимдер. Эң эле түйшүктүү, аны менен бирге сыймыктуу кесип ээлери менен сыймыктансак болчудай. Жаштайынан окутуучулук эмгек ишин баштаган Фарида Муратова бир топ жылдардан бери миңдеген балдарга билим берип, таалим тарбия берип келет. Кесибине болгон кызыгуусу, мээнеткештиги анын алдыңкы мугалим болуусуна шарт түздү. Натыйжалуу иштери эске алынып, өткөн жылы өзү иштеген номер 19 Тешебай Мусаев мектебинде директор болуп шайланган. 1986 жылдан тартып пайдаланып келе жаткан мектеп имараты оңдоп түзөө иштерине муктаж эле. Бир жыл аралыгында райондук билим берүү бөлүмү, айыл өкмөтү жана ата-энелердин жардамдашуусу менен имарат кайра оңдоп түзөөдөн өткөрүлүп, чоң өзгөрүүлөр кирген. Ошондой эле мугалимдер үчүн жетишээрлүү шарттар түзүлгөн. Башталгыч класстар жака кеткен чоң эмеден чыгып калган коридорубузду эң жакшы даражада өзгөртүп алдык. Андан сырткары мектеп толугу менен республикалык фонддон бөлүнгөн 115,000 акчанын аркасында толугу менен өтө жакшы даражада аткарылып, райондук грамота алууга жетиштик да. Андан сырткары мектепте быйылкы жылдын эсебинен 4 жаңы кабинет ачылды. Бүгүн мектеп мугалимдерин жана окуучуларынын маанайы жакшы. Анткени мээримдүү мугалимдер өздөрүн кесиптик майрамын белгилүү алдында турат. Майрамына карата биз жардам кылып, мугалимдерге жардам кылып, ата-энелердин жардамы менен, окуучулардын жардамы менен ушул телевизор, подставка, DVD-лерди алганга аракет кылдык өз күчүбүз менен. Ошондуктан мугалимдерибизге биз чын жүрөктөн ден соолук биринчиден каалайбыз. Иштерине ийгилик,
Ошол дагы кийинки дагы кесипимде аябай жакшы иштегенге иште алар да иштегенге биз да аракет кылып жардам болуп келет. Бир миң тогуз жүз жетимиш алтынчы жылы мугалимдик кесибин аркалай баштаган кезектеги каарманыбыз Махбубахан Хамраевада 40 жылга чукул номер 25 Бабал Ашкар мектебинде башталыш класстарга алиппеден сабак берип келе жатат. Бүгүн ал миңдеген окуучулардын сыймыктуу мугалими наамына ээ болду. Кесибимде албатта фахрданамын. Мен балаларды сыйлайман, лекин башка ишке хам өтүштү ойлоганым жок. Яна жашымга жаш кошулуп, яна кайта жашарганымда яна устар. Окутуучулук кесибине давам этерге болардым. Жакынкы күндө кирип келе жаткан окутуучулар күнү бардык мугалимдерге кут болсун. Сыймыктуу кесип ээлеринин чарчоо эмне экендигин билишпесин. Жалпы районубуздун мугалимдерин өзүмдүн атыман жана өзүмдүн коллективим атынан куттуктап кетем. Алардын түшүктүү, бирок өтө сыймыктуу ишинде чоң ийгиликтерди каалайм. Урматтуу кесипдошлор, барчалар келеаткан кесип байрамыңыз менен барчаларды муборакбат этемин. Bu mashaqqatlik kasbda ishlaganliklar uchun hammanglarni tabriklayman. Кыргыз Республикасынын улуттук банкынын маалыматы боюнча бүгүн Америка доллары 48 сом 74 тыйын, евро 65 сом 95 тыйын, Россия рублу 1 сом 50 тыйын, өзбек сумы 2 тыйын, тажик сомонисо 10 сом 19 тыйын. Кыргыз гидрометтин билдирүүсүнө караганда 3 октябрда жаан-чачын күтүлбөйт, шамалдын багыты өзгөрүлүп турат. Шамалдын ылдамдыгы секундасына 1.6 метр секундасына согот. Абанын температурасы Баткен облусунда түнкүсүн 9-14, күндүзү 23-28 градус ысык. Ош облусунда түнкүсүн 10-15, күндүзү 24-29. Жалал Абад облусунда түнкүсүн 10-15, күндүзү 24-29 градус ысык болот. Нарын облусунда түнкүсүн 2-7 градус жылуу, күндүзү 19-24 градус жылуу. Талас облусунда түнкүсүн 2-7 градус жылуу, күндүзү 22-27 градус ысык. Ысык Көл облусунда түнкүсүн 7-12 градус ысык, күндүзү 18-23 градус жылуу. Чүй облусунда түнкүсүн 9-14, күндүзү 23-28 градус ысык. Бишкекте 3 октябрда жаан-чачын күтүлбөйт, шамалдын багыты өзгөрүлүп турат. Ылдамдыгы секундасына 1.6 метр. Абанын температурасы түнкүсүн 10-12 градус, күндүзү 24-26 градус ысык болот. Ошто 3 октябрда жаан-чачын күтүлбөйт, шамалдын багыты өзгөрүлүп турат. Ылдамдыгы секундасына 1.6 метр секундага жетет. Абанын температурасы түнкүсүн 12-14, күндүзү 26-28 градус жылуу.